Эжеке, мына эмне албадың до сих пор? Муну топтоп атабыз дагы, агай. Бүт түрү чыккан, бүт түрү чыккан. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Так, эшиктерин койдуңарбы, Бекташевич? Мына жердин эшиги кана, могул эшиги кана? Эшиги коюлбаптыр, мунун эшиги коюлбаптыр, мына кафели басылбаптыр. Бизге полный кийин дом проводдо кошулгандар да. Ордуйлар болушу. Ооба, могу жер бүттү, кудай кааласа. Мынанын эшиги жок, мынанын эшиги жок, мынанын эшиги жок. Кана эшиктери, Бекташевич? Бул полный уборныйлар болчу. Уборныйлар. Бекташ, эшиги кана дейм? Эшиги азыр үстүлөр коюлду. Бизде неме, цехте даяр, бүгүн бүтөт. Кече келди булардыкы да. Эшиктер бүгүн дагы келет. Бүгүн акыркысы коюлуп бүтөт кечке. Бизге тийиштүү уборный. Бекташ, сиз начарыраак иштеп атасыз да, начарыраак иштеп атасыз, подводить этип атасыз. Сизчи, пожалуйста, эмеде кишини, добавьте скорость. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Күндөш жердемин мен, күндөш жердемин, эжеке. Так, эшиктери коюлду, биринчи этаж калыптыр. Ошо биринчи этаж. Бул коюлду. Экинчи этаж бүтүп атат, кудай кааласа. Так, биринчи этаждын эшиги калды, э? Кандай, уулум, жакшыбы? Ооба, ала берсин мусорлар, тезирээк азыр бүтө берет мусорлар бизичи. Так, эшик коюлуптур. Биринчи этаж, э, бул. Так, эки, үч коюлдубу? Ооба, бияктан полный. Кафель уже бүтүп атыптыр, туура. Бүгүн полный бассак. Салам алейкум. Мына иш кызый баштаптыр эми. Так, полу кагылды, эмелер кагылды. Кара, жылуу, жумшак, балдар иштей берсе болот да. Салам алейкум. А мына молодцы балдар. Кандай, тууганым? Кандай, жакшыбы? Кандай, тууганым? Учраша бер. Ажеке, Ташкент го буяк. Эме эле иштей бере турган погода экен, а? Иштеп атат мынакей, кудай кааласа мына. Ооба, мына. Тез тез кыймылдагыла. Ажеке, тез тез, убакыт жок. Бул жерде элдер жалоба кылып атат. Элдер же баштабай койбодуңар, же баштап бүтүрүп бербедиңер депчи. Эжеке күндө ыйлап атат. Күндө күн алышат, агай, менин садигим качан ачылат деп. Жатып иштеп атат. Ооба, бат баттан кыймылдагыла. Бекташевич, түшүндүңүз, а? Бер даяр, кудай кааласа, эшиктер коюлду. Так, бүгүн 11-и, дагы 9 күн бар, эжеке. 20-сы ачабыз, кудай кааласа. 20-сы ачабыз. Эртең менен бир келесиңер, обедте бир келесиңер, кечинде бир келесиңер. Түшүндүңбү? Три раза день. Утром, в обед, вечером. Бүгүн эле басып баштатабыз. Кафелдер бар полный. Только шершавый койгула. Ооба. Скользкий болуп калбасын. Бир эшик калып калыптыр. Все болду. Бери даяр экен, кудай кааласа. Жууп тазалай бериш керек экен, эжеке. Эшигин коюп тазалай бергиле. Так. Же даяр, кудай кааласа. Даяр. Эми занятияларды коюп. Эшиги калды. Эшиктер калып тур могул жердин, э? Всё. 20-сы бүтпөсөң, атың ким эле? Мырза. Тыйын бере албайм мен сагачы. Түшүндүң, э? Урушуп кетебиз, болду. Ушу менен мен башка подрядчик салам. И так уже который месяц за вами бегаю. Мына болуп атат, мына бүтүп атабыз, мына кылып атабыз. Кандай? Чоң кыз, жакшысызбы? Сагындыңызбы ишти? Мына, кудай кааласа, бүтүп калды. Только эме кылабыз, лак, покраска. Ооба, эшиктердин ортосунан чыгарып атат. Ооба. Алейкум салам. Ажеке, кандайсыз? Кана, бир пул кармаган колдордон бир кармап коелу, бизге да жуксун. Кандай, жакшысызбы? Тез тез кыймылдагыла, ажеке, тез тез. Бат баттан кыймылдагыла. Ай. Так, бул жер бүттү, кудай кааласа. Эшиктер калыптыр, а? Значит, бүгүн эртең эшик коюлуп бүтөт экен. Так, бул жерибиз болуп атат, а? Салам алейкум. Устака, кандай, жакшысызбы? Устака, чечпең, чечпең, устака, чечпең. А. Кудай кааласа, бул жерде болуп атат, а? Ооба. Уста ака, кандай, жакшысызбы? Иштер жакшыбы? Кыйналбай атасызбы? Болду. Болду. Иштей бер, иште, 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 тууганым, иште. Мобул жерлер зеленый зона. Решеткаларды коюлуп, мына бүтүп атат, кудай кааласа. 20сы күнү, кудай кааласа. Кайсы күн болот экен? Погоданы карачы. Суббота. Кийинки суббота. Кийинки болобу? 20сы күнү, кудай кааласа, грандиозный ачылыш керекпиз. Биринчиден, мынабу жолду ачабыз. Бир. Экинчи, Керметоо мектепти ачабыз. Мээрим садикти ачабыз. Төлөкөндү ачабыз. Төрт ачылыш. Төрт ачылыш. Грандиозный, бул мощный кылып жасаш керек. Эжеке, сиз коллективди уюштуруп, сонун кылып, балдарды ырдатып, ата энелерди чогултуп, сонун кылып выступление кылып, элге ыраазычылыкты айтып, президентибизге, Камчы Кыдыршаевичке эмени, ыраазычылыгыбызды айтып, ошолор кишилер аркылуу болуп атат, эжеке. Ошолорго барып, акча бергиле, жардам бергиле деп. Миң марта ыраазы. Перед открытием олордун баарын формовка кылып оңдойбуз, сонун кылып, эметип чыгарып, прическа кылдырып, стрижка кылып, формовка кылып, сонун кылып бүтүрөбүз. Макулбу? Все, так, Милан Казбаевич, на контроль этаж, на контроль. Жеке сен на контроль здесь. Түнөгүлө, түшүндүңөрбү? В день несколько раз приходите, несколько раз: утром, обед, вечером и перед уходом с работы тоже проверьте.